Кыргызстандын Түркиядагы элчиси Кубанычбек Өмүрәлиев Билкент университетинин ректору Абдуллах Атар менен жолугушту. Жолугушуунун жүрүшүндө окуу жайдын ректору 1986 жылы негизделген жана Түркияда биринчи жеке университет катары белгилүү болгон Билкент университетинин ишмердүүлүгү жөнүндө маалымат берди. Ал студенттердин анын ичинде Кыргызстандан келген студенттердин статистикасын келтирди. Маалымат боюнча бүгүнкү күнгө чейин Кыргызстандан 56 студент билим алган. Өз кезегинде элчи Өмүрәлиев билим берүү тармагында айрыкча инженерия жана технология боюнча адистерди даярдоодо кызматташтыкты орнотууну сунуштады. Ошондой эле Өмүрәлиевдин сунуш менен тараптар университеттин имаратында Кыргызстандын тарыхына, маданияты жана кооз жерлерине арналган Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 30 жылдыгын майрамдоо алкагында сүрөт көргөзмөсүн уюштуруу мүмкүнчүлүгүн талкуулашты.